Туугандар, ушу автокырсыктар көбөйүп кетти ар жерде. Жакшынакай эле жашап өлсөк болбойбу же сөзсүз ошол барып кагышып, учуп кетип, токтой албай, уктап калып, башкаларды дагы жок кылып, анан өлүшүбүз керекпи? Тууган, Алла Тааланын берген жан аманат го. Жарым саат, бир саат кетсе, жетсең, эч нерсе болбойт го. Кара, Кыргызстан боюнча ар бир областта ушундай өлүмдөр катталат, коркосуң. Менин иним бар эле, жакында эле Балыкчыда жаназага барып, жууганга киргизген экен, эми коркуп чыктым дейт да. Машинелерди аралап аралап машинени, анан ичинен өлүк чыгарып атат. Туугандар, ата мекени согушта да мынча өлгөн эмес экен. Биздин кыргыз эли, Кыргызстанда кичине бир эсибизге келейли. Таксисттерге, башкаларга баардыгына айтайлы: «Эй, токто», — десе, анда ушунчалык өлүм келип атса, тияктан секире бер. Ал анда пассажирлер бар, бөбөктөр бар, наристелер бар, балдар бар, энелер бар. Кичине акырын эле айдасак, баары өзүбүзгө деле жакшы, башкага деле жакшы. Этияттайлы. Алла Таала мындай кырсыктардан баарыбызды сактасын.